Эми кезекте туугандар, портер 1, портер 2лерге келип жетти видео. Ушундай артында самосвал, ушундай портерлер чыгат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Портер 2 2004 жылы чыгарылган механика. 2.5 объемдо 8,5 миң доллар. Так, мына ушундай үстүндө нарашкасы бар. Ушундай. Азыр эсинен сурайбыз. Так, салам алейкум. Болушу канча болот байке колго тиери? 8200. 8200 э ошондо. Вложения жок да? Вложения жок дейт. Портер 1 жылы 2000. Баасын жазбаптыр, азыр эси ушул жерде. Канча деп атасыз баке? Канча? 650 миң сом. Объему 2.6 азыр. Салонду дагы кыскача көрсөтүп кетебиз. Мына салон. Мына ушундай кожаный отургучтар. Артында мындай самосвал бар. Эми бул жакта жакшы абалда портер 2 турат. 2015 жылы чыгарылган 2.5 объемдо 10 миң доллар. Дөңгөлөктөрү жайкы, мындай титан дискада. Кузов мына ушундай жакшы. Так, азыр Азыр салонду тартып, эсин да көпкө тартып атабыз. Салон машинай. Вложения жок беке? Жок, вложения жок. Вложения жок. Идеальный состояние. Состояниясы жакшы. Абмен вариант карайсыз, кандай эмнелерге алмашасыз? Түрүңүз эмне машина, жакшыраак машина болсо, баклатасыз, алмашасыз. Ага, жакшы. Рахмат. Жакшы. Доплатасы менен жакшы машина чыкса алмашабыз дейт. Анан участок үйлөргө дагы алмашуу жолдору бар. Ушул жерде жакшы абалда Daewoo Labo 280 миң сом. Объему булардыкы бардыгы эле 0.8 болот. Салон мына ушундай. Так. Байке, сиздики? Да, да. Болушу канча болот? Колго тиери? Колго тиери болсо 260 миң сом. 260 миң сом, э? Да, колго тиери. Вложения жокпу? Вложения почти жок эле болсо. Сигнал коюш керек. И өзүнүн баягы багыны, заводской багыны коюш керек экен. Биз алганда ошол бак менен келген. Ошону менен жүрөт. Бул машина каякта жүрдү? Бул үйдө эле турган машина, Бишкекте. Бишкекте жүргөн, э? Үйдө эле турган машина. Жакшы. Абмен вариант алмаштыруу жолдору. Наличный акча керек, э? Жакшы. Туугандар, ушул Labo срочно сатылат. Эгер кызыксаңыздар, ушу чалып сурап көрүңүздөр. Kia Bongo, Bongo 3 2007 жылы чыгарылган, 2.7 объемдо 8700 доллар. Пробег 157 000 км жүргөн, дөңгөлөктөрү мына ушундай. Азыр салондан бир катар тартып кетем. Вложения жокпу байке? Вложения жок, э? Абмен вариант карайсызбы же? Жакшы машина чыкса? Эми колго тиери канча болот байке? Вложения жок. Колго тиери 8 болсо берем. 8 болсо беребиз, э? Жакшы, рахмат. 8000 доллар болсо берем дейт. Мына ушундай. Kia Bongo 4WD. Porter 2 2010 жылы чыгарылган 2.5 объемдо 9.5 миң доллар. Пробег 160 миң километр жүргөн. Дөңгөлөктөрү жайкы.
Борт мына ушундай. Үстүндө тартып көрсөтөбүз. Мына ушундай. Азыр эсин кепке тартабыз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Вложения жок байка? Вложения деле жок, вообще жок. Как кузов он это? Так, кузов тале. Машина каякта жүргөн? Бишкекте. Обмен вариант карайсызбы? Налишне акча керек э? Болушу канча болот? 800. 800 миң сом, э? Бул арбасы 800 миң сом. Портер 1 97-нчи жылы чыгарылган 2-4 объемдуу. Механика 6,5 миң доллар. Расход 7-8. Дөңгөлөктөрү жайкы. Салон жок, мына ушундай. Портер 2, РФ 2011-нчи жылы чыгарылган 2,5 объемдуу 8900 доллар. Үстүндө холодильник бар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр салондон бир тартып көрсөтөбүз. Кожаный отуруштар, вложения жок байка? Жок, жок вложения жок. Обмен вариант болобу же жокпу? Наличный акча керек. Болушу канча болот колго тиер эми? 8800. 8800, э? Түшүнүктүү, рахмат. Болор баасы 8800 доллар. Мына ушундай артында холодильник бар. Hyundai Porter жылы 2002-6 объемдо 7,5 миң доллар. Расход 8-10. Дөңгөлөктөрү жайкы. Салон мына ушундай. Механика. Мына ушундай азыр. Асты рамдары дагы жакшы. Жакшы абалда Портер 2 свежий перегон болгон. 2,5 объемдо 13,5 миң доллар. Пробег 140 миң километр жүргөн. Жылы 2018. Дөңгөлөктөрү жайкы. Азыр салонун дагы бир тартып көрсөтөбүз. Вложения жок байка? Вложениясы жокпу? Обмен вариант болобу же жокпу? Обмен вариант жок дейт. Портер 1 2003 жылы чыгарылган 2,6 объемдо механика 8200 доллар. Дөңгөлөктөрү жайкы. Салон мына ушундай. Отургучтар кожаный. Үстүндө кабинанын үстүндө багажник бар. Портер 1 2000-нчи жылы чыгарылган. Состояние жакшы дейт, 7000 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Ассаламу алейкум. Жылы канча байка? 2000. Объем канча? 2005. 2006. 2006 болсо керек, э? Обмен вариант карайсызбы? Же обмен вариант жокпу? Нелерге алмаштырасыз? Көрөсүз. Кандай машина болот? Жакшы машина чыкса алмаштырасыз, э? Болор баасы канча байка? Колго тиери. Сүйлөшөбүз аны. Аны сүйлөшөт. Жакшы. Келсе сүйлөшөбүз дейт. Артында мондай самосвал бар. Ушул
Şunun ile canında Porter dağı 1 жылы 99 2.5 объемдо 550 000 сом. Состояние идеал деп жазып коюп тур. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салон жабык. Мына сыртынан тартып көрсөтөм кабинасын. Нарашка мындай бар. Так.